Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Кара Суунун ушул Каратай айылындабыз. Ош Алай жолундагы Каратайдан бүгүнкү чыгарылышта Бектур аканын айтымына караганда, улагы, таамай аты сатууга чыгат экен. Ат тууралуу биз сиздерге бир толук маалыматты жеткиребиз. Анда баштайлы. Бектур ака, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы. Тынчсызбы? Атты сатууга чыгардыңыз. Аха. Ака, дыйканчылыкпы ат? Дыйканчылык. Аттын эми биринчи жаш тууралуу айтың эми. Жашы 4 асый, жазга 5 асый. 4 асый азыркы учурда. Ошондой бир күчкө толуп, такшалган мезгил экен да аттын, ака. Улагы тууралуу кандай маалымат бересиз, ака? Улагы жакшы. Улагы жакшыбы? Быйыл 2 жыл үйүргө коюлуп калды да. Үйүрдө жүрдү. Үйүрү да жакшы. Үйүр дагы жакшы. Аттын башында эле мындай жылоосу өтө күчтүү экенин байкадым, достор, мынакей. Бир жылоолоп койчу. Какканда киреби, ака? Кандай кирет? Машалла, мына. Атты көрөсүздөр. Быйылкы жылга улагы таамай ат издегендер Бектур аканын дыйкандын атын келип соодалашсаңыздар болот. Бектур ака, бою канча чыгат аттын? 1.65 чыгат. 1.65ке жооп тең, а? Жок. Ден соолук, жебишчи жакшыбы? Мүнөзүчү, мүнөз, ака? Мүнөзү жоош. Мүнөзү кармаганга жоош. Кармаганга жоош. Бир бери кайта чыккан, бир куту бир тазалыгын көрөлү. Ушундай тактылар бар. Кашкасы, мына кашкабакты көрүңүздөр. Кашкабакты, көкүрөктүн кеңдиги. Кармаганга жоош экен. Буту колу таза, а? Бектур ака. Буту колу таза. Ол таза. Эч бир жеринде айыбы жокпу? Жок, айыбы жок. Бир кое берсе кандай болот, ака, ушул жерде бир? Аттын эгер үйүрдө жүрүп келсе, сууруп деле келип калса керек. Азыраак эле коюп. Боло берет. Ичине кое берип коелук да. Бир кое берип койчу, тааныш. А. Жаныбар, мына. Атка камчынын кереги жок окшойт, а? Бектур ака. Камчынын кереги жок. 5-5ке үйрөтүлгөнбү? Жок, 5-5 саткан эмес. Аламан улак, а? Аламан. Аламан. Бою 1.65тин тегерегинде. Улагы Бектур аканын айтымына караганда таамай деп атат. Улакта чабып көрүп сынаса да болобу, Бектур ака? Болот. Болот, а? Баасын бир, ака, дыйканчылыктай кылып айтың эми. Канча дейсиз? 300 000 сом, а? 300 000 сом, соодасы болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Аз маз түштү. Түшүп бересиз жол жобосуна. Машалла, мына. Дыйкандын колунан бир келип, эшигине келип атты минип көрүп, соодалашсаңыздар болот. Баасы 300 000 сом, кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот. Бектур ака, анда соодаңызды берсин. Бир жакшы клиенттер келсин, ака. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Улагы таамай атка ушул келе бересиздер.